бир маанилүү маселе боюнча кайрылууну туура таптым. Биздин фракциянын атынан убагында Ленин атабыз алдыдагы кыйроо жана андан кутулуу жолдору деген кайрылуусу менен элге чыкты эле. Ошол сыяктуу мен да сиздерге алдыда турган бир чоң маселени козгоп коюуну туура көрүп атам. Урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, мен айтып жаткан маселе бул мамлекеттик карыз жана аны төлөө жөнүндө. Быйылкы жылдын башында карызыбыз 4,5 миллиард доллардан ашты. Анын 4 миллиарды тышкы карыз болсо, 1,5 миллиарды ички карыз болуп калды. Бул болсо ички дүң продукциянын 58%-ын түзүп калды. Карыз эки эле жолу 2005 жылы 67 миллионго, анан былтыр Орусия биздин карызды азайтып кечирип бергенде кечирилген, азайтылган, анда болбосо жыл сайын эле өзүп эле келатат. Көпчүлүк эл эмне үчүн бир бол фракциясы кыйналып эле ушул маселени козгоп жатат деши мүмкүн. Азыркыга чейин деле карызды төлөп келгенбиз, эмкисин деле төлөп салабыз деп ойлошу мүмкүн. Бирок тилекке каршы андай эмес. Азыркыга чейин биз кыйла аз төлөп жүргөнбүз. Алсак 2011 жылы болгон 56 миллион доллар төлөгөнбүз. 2015 жылы 110 миллион доллар төлөдүк. Ал эми быйыл 2018 жылы 191 миллион долларды накталай төлөп берип жатабыз. Ал эми 5 жылдан кийин 2025 жылы 320 миллион долларды бул только тышкы карызга төлөйбүз. Урматтуу коллегалар, ошончо акчаны биз кайдан табабыз? Болгондо дагы доллар менен биз төлөп беришибиз керек. Демек, андай валюта табыш үчүн биздин экономиканын структурасы өзгөрүп, экспорт көбөйүп, импорт азайышы керек. Анын үстүнө ошол жылдарда биз Кумтөр компаниясы 100 миллион долларга ашык киреше берип атат. Ал да басаңдап, токтоп кала турган убакыт келип калды. Бизге карыз акча берген эл аралык уюмдар, мамлекеттер биздин шартыбызга карап туруп, аз да болсо аяп карыз төлөө мөөнөтүн узартып бериши мүмкүн толугу менен. Бирок ошол карыздардын ичинен бир карыз абдан коркунучтуу болуп турат. Бул Кытайдын бизге берген карызы. Ал карыз биздин карызыбыздын бүгүнкү күнү 44%-ын түзө баштады. Тактап айта турган болсок, 2013 жылы 2% тегерегинде эле болгону 5 жылдын ичинде 44%-га жеткизип алдык. Кытай өлкөсү биздин карызды кечип да койбойт, узартып да бербейт. Карызын төлөө биз үчүн татаал иш болот деген ой менде үстөмдүк кылып жатат. Анын себептери төмөнкүлөр. Биринчиси, силер бай өлкө болгондуктан карызыңарды кыйнабай кыргыздарга жеңилдик бергиле деп биз эч айта албайбыз. Анткени Кытай өлкөсү экономикасы экинчи өлкө болгону менен ар бир киши башына кирешени бөлгөндө бул орто эле мамлекеттердин катарына кирип калат. Экинчиси, 2025 жылдан 2029 жылдарда төлөй турган тышкы карызыбыздын 71%-ы Кытай Республикасына болуп атат. Ошо 5 жылдын ичинде биз 1,5 миллиард доллар накталай акча төлөп беришибиз керек. Ошонун 71%-ы Кытайдык. Үчүнчүсү, Кытайдын Экзим банкы карызды алып жатканда эле бул банкка келишимге карыз кечирилбейт, мөөнөтү узартылбайт, Кыргызстандын эгемендүү мамлекетинин суверенитетин колдонбойт ошо проектилерге. Талаш тартыштардын баары Кытайдын мыйзамына таянуу менен чечилет деп, жана Гонконгдо гана чечилет Кытай тилинде деп биздин жетекчилерге, биздин парламентке ратификация кылдырып алышкан. Ушул жерден айта кетейин, соттошуп калсак Кытайдын мыйзамы менен эле болот дегенге мен убагында каршы чыккам 12 жылы. Ошо себеп менен финансы катары мен эмес, менин орун басарымды алып барып кол койдурушуп, андан кийин бизди отставкага кетирип ийишкен. Ошондо эле Кытайдын мыйзамына келишимге кол койгондордун кимиси билет, мисалы ошо Кытай тилин, же Гонконгдагы эл аралык палатанын эрежелерин, же Кытайдын мыйзамдарын. Бизде бир дандай специалисттер жок, бирок биз тилекке каршы ушунун баарына кол коюп алдык. Деги эле Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, биздин бийликтегилер иштөө регламенти туура эмес болгондо ушу тапта, карыздарды алып атканда. Акчаны алган жерде мурда дегенде кийин акчаны төлөй турган орган финансы министрлиги барып төлөй алабызбы, же төлөй албайбызбы деп тактап туруп, андан кийин гана башка министрлер барып келишимдерди койчу. Ал убактарда болсо, мына мисалы ТЭЦке жолго алганда энергетика министри барып биринчи соглашениянын баарын алып келген, андан кийин жол министри барып алып келген, аягында ратификациянын алдында финансы министри кол коюп берип, 20 жылдык аз мөөнөткө 2% менен карыз акчанын баарын башыбызга, урматтуу коллегалар, үйүп алды. Эми ошол келишимдерге Кытайга каалаган мезгилде каалаган сумманы кайра кайтарып бер деп бизди талап кылууга толук акысы бар.
Ошондуктан 9-дорода болгон окуя экинчи такыр кайталанбаш керек. Урматтуу коллегалар. Кытай мамлекети бизге кат жиберип туруп, болгон карызды толугу менен төлөгүлө дегенге толук укугу бар деп биз ратификация жасап берип койгонбуз. Кыргызстан биздин карыз үчүн Ысык көлдү бизге бериш керек деп Жириновский айткан эсиңиздерде бар, урматтуу коллегалар. 1,5 миллиард эли бар Кытайдагы Жириновскийде болуп, бирөө чыгып, же болбосо баарын төлөгүлө десе биз эмне дейбиз? Справка катары биз сыяктуу Кытайдан көп суммада карыз алган Тажикстан 1000 квадрат километр жерин Кытайга берип салды деп интернет булактарында жүрөт. Такталган маалыматтар боюнча Кытайдан көп карыз алган Шри-Ланка порту 99 жылга ижарага берип алып алды. Бир чоң порту куруп туруп кайра өзүнө. Пакистан болсо ошондой эле порту 40 жылга кайра Кытайга берүүгө мажбур болду. Биздин ТЭЦти, энергетика системабызды, жолдорду бизге бер деп алып ала турган болсо, биздин кийинки өнүгүүбүз, биздин суверенитетибиз, өзүбүздүн жерибиздин территориальной целостность деп коебуз. Ошону кантип коргойбуз? Мына ошолордун баары астыга чыгып атат. Карызды алган жакшы, бирок кайра төлөп берген көп чыр менен бүтө турганын биз өзүбүздүн тажрыйбадан жакшы эле билип калдык, урматтуу коллегалар. Бүгүнкүгө чейин Швейцариянын Андре фирмасы, Туркиянын Пинара мейманканасы курган, жана Кытайдын картон фабрикасы курган фирмалары менен дагы эле чыр-чатактар бүтө элек. Ушуларды айтуу менен мен кредитти алып келишимге кол койгон жетекчилердин элибиз үчүн ниети жаман, жалар карасанатай, эл душманы деп айткым келбейт. Бир киши менин эшегим өлгөндөн кийин жерге чөк чыкпай эле койсо мейли деген экен да. Дүйнөгө болгон көз карашы эшегин ары алыстабагандардын катарына да кошкум келбейт. Бирок алар деле элиме жакшылык кылайын деген ой болсо керек. Бирок бекеринен тозокко барчу жолдагы ак тилек менен жазалат деп сөз чыккан эмес. Чыныгы адистер эмес, чала сабат адамдар элине жакшылык кылам деп мына ушундай кыйын бизди акыбалга түртүп коюшту. Урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, улугу жетик болбосо, убара болгон эл карып деп Калыгул атабыз айткан. Адистердин, профессионалдардын сөзүн угуп, акылын тыңшап койбой, кадр саясатында көп кемчиликтер кетти. Убагында Молдо Кылычтын айтканы бар эле. Каргалардын арасында шумкар карып, качырлардын арасында тулпар карып деп. Мен каалайт элем, баарыбызды ынтымакка чакырып, кесипкөйлөрдү, адистерди колдоп, туура айткан сөздү кабыл алып, туура экономикалык саясат жүргүзүүгө мезгил жетти деп. Топ-топ болуп бөлүнүп алып, улам бирибизди талкалап жатып, тышкы экономикалык жана саясий иштерде алдырып коюп жатабыз. Башкача айтканда, үйдө баатыр, жодо жок деген мына биз болдук. Эми сиздерге айта турган сөзүм, белибизди бек бууп, популисттик эмес, тактап айтканда элибизге жакпай турган иштерди жазаш керек болуп калды, урматтуу премьер-министр болочокто. Улам келген премьер-министр эле оорулуу экономиканы дары бер, дарылайм дейт да. А көп жерлердин бар абсцесс, гангрена болуп кетти. Сиз хирург катары кезип салып, экономиканы сактап турган кадамдарга барышыңыздар керек. Мун үчүн карыздарды убагында төлөш үчүн биз эмнелерди кылышыбыз керек? Кескин түрдө кирешелерибизди 2 эсе көбөйтүшүбүз керек. Ички өзүбүздүн сарпталып аткан чыгашаларыбызды жок дегенде 30%ке чейин азайтышыбыз керек. Жана былтыр парламент кабыл алып берген бюджет кодексине ылайык бюджеттик өлкөнүн резервин түзүшүбүз керек. Мына ошо жөнүндө ойлобосок, кийинки убактарда биз өтө кыйын акыбалга дуушар болобуз. Жалпысынан, урматтуу коллегалар, биз коалиция көпчүлүк колдоп берген өкмөттүн курамын курап берүүңүздөрдү мен өтүнөм. Ошону менен бирге, урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, сизге айтаканым, биз недоверие деген сөздү биринчи жолу колдондук парламент өзүнүн тарыхында. Мына жаныңызда 50%тен ашыгы мурунку өкмөттүн мүчөлөрү келди. Булар дагы күнөөнү тартыш керек, мурунку премьер менен чогуу. Ошондуктан кимиси калат, кимиси калбайт, 1 сентябрга чейин чечиңиз. Структураны, программаны, жекеле программа эмес, планды, ошолорду тактап туруп алып келесиз деп мен ишенем. Баарыңыздарга ийгилик каалап калайын. Бөөдө кырсыктан тышкары элибиз аман, жерибиз бүтүн, кыргыз эли мындан ары дагы суверендүү өлкө болуп жашай берсин. Рахмат.